Ассалому алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан жакшы райондон жакшы квартира издеп аткандар болсо, үч бөлмөлүү, евроремонт менен, оокаты менен жакшы квартира сатылып атат. Ал экинчи этажда, район Жакыпова, Октябрьский район. Биякта отопление аябай жакшы, жылуу эмес, ысык бул тарапта. Азыр ичин кирип көргөзөлү. Мынакей, урматтуу достор, ушул квартира сатылып атат. Муну чешский проект дейт. Кирпич үйлөрдө эң жакшы проект, планировка жакшы ушул да. Бул сол тарапка киргенде кухня лоджиясы менен ачылган экен. Мынакей, булардын баары встроенный мебелдердин баары. Бул жерде негизги мебелдердин баардыгы калат, жеке оокаттарды гана алып кетишет. Мына газы дагы биягында, балкону ачылган кенен. Мына бул тарабы зал, зал дагы кенен. Мынакей, мебелдерди баары калат. Эшиги дагы качественный, мындай жакшы эшик экен. Мынакей, эшиктеринин баардыгы. Бул тарабында дагы бир спальный, спальныйдын дагы балкону ачылган. Тигинекей паровой кенен, жылуу. Мына ванна, туалети ачылып, кенен кылып жасалган экен. Мына душевой, раковинасы, унитазы, мына жарык. Анан бул тарабында балдар үйү, спальный, евро ремонту менен, мебели менен. Баасы 55 000 доллар суралып атат, бир аз соодалашуу бар. Кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Жакшы райондо жакшы квартира.